Ассалому алейкум, достор! Бизде бүгүн дагы бир К5, 2017, 2018, такси, эки объемдогу газ машинабыз. Машинанын сырткы көрүнүшү аябай таза, жакшы карап миниптир. Андай бордюр жеген, ал жак, бул жак кырылган жерлери жок экен. Көрүп турганыңыздай, фаралар таза, крыло, эме, решеткалар баары сынган эмес, бүтүн бойдон. Мына дискалар дагы көп бордюр жеген эмес. Баллондор аябай таза. Азыр могул жерден аяк, бул жака айдап көрдүк. Жүрүшү, тартышы аябай сонун. Баллондор жаңы бойдон. Моундай наклейкалар сыйрып койсо, ал эч кеп эмес. Анан окшогон бир аз чыйрылган жерлери бар экен. Арткы стоп фаралары да таза, бамперлери, ал жак, бул жактары полный таза. Буюрса, баллондору аябай жаңы абалда. Көрүп турганыңыздардай, көп урулган жерлери жок экен, мындай чыйылган жерлери жок экен. Үстүндө эменин тешиги бар, чашканын, таксиники. Мынанын задныйын карасак, өзүнүн заклепкалары менен, заводской заклепкалар менен турат, полный жакшы абалда. Анан машина газ абалда, казан да таза, эмне деп койчу эле, запасы бар. Домкраттары могул жагына бирдеке төгүлүп кеткен окшойт, кичине мондай жерлер бар экен. Анан ошол бул жагын карасак, таза эшиктери, ичи да моундай тытылган жерлери жок экен. Мына потолокторун караңыздар, өзүнчө жаңы бойдон. Анан мына алды, азыр бунун алдын өтөбүз. Алдын, полный электронный, баары жакшы иштейт. Мынакей, жылы 2017, 2018, бул жери бир аз тутулган экен. Анан калган жакшы. Ана көрсөтөйүн да, электронный бар. Монусу эмне экенин билбейм, мына көтөрүп караш экен. Мына карасак, мультируль бар. Пробег 52 272, родной пробег. Руль аябай жумшак. Бунда обогрев водительский бар, эко режим бар. Пинать этпейт, мощный коробка. Бул жактары иштейт баары, печка, кондиционер, радиосу бар, баары иштейт. Анан торпедодо могу ошо тешиктер бар экен, могул жерде бир аз тешиктер бар экен. Анан могу үстүндө да ушундай тешиктер бар экен машинада. Ключ бул. Анан бул жактары баары иштейт. Анан арты, ичтери таза, машинанын арты жакшы. Капотду бошотуп коелу, ал жагын ачып. Машинанын бул жак крылосу чечилиптир, туугандар. Бул жак крылосу да чечилиптир. Анан капот да чечилген, бирок кайра өзүнүн капотун салган. Алып көтөрүп чечип, эмне кылганын билбейм. Короче, могу өзүнүн стикери менен турат. Анан лонжерондор таза, буюрса. Урулган жерлери жок, сөөгү таза машина экен. Май аккан ал жак, бул жак жерлери жок, суу аккан жерлери жок. Машина, көрүп турганыңыздардай, аябай таза абалда экен. Ушу бул машинада ушу алдыңкы эки крыло алмаш, эме чечилиптир, анан капот чечилиптир. Калган жактары полный өзүнүн эмеси менен турат. Азыр краскасын да текшере кетебиз бул машинанын бир жолу таш номер менен. Капотту текшерсек, 141, краскаланбаптыр, бирок чечилиптир да. Же бир жерлери краскаланганбы? 225, бул крыло чечилген. 116, эшик родной. Эшик, бул эшикте 116 көрсөтүп атат. 112 көрсөтүп атат, родной. 98, родной. 93, бул крыло, эме, капот 125, родной. 103, родной. 114 родной, 120 родной, 45 букрул алмашкан, көргөнүңүздөрдөй. Потолок 111 родной. Бул машинада азыр баарын күбө болдуңуздар. Ушу кандай десек, эки алдыңкы крыло чечилген, анан капот да чечилген, бирок капот өзүнүкү салынган кайра. Анан башка жактары полный родной окрас, баллондор жаңы, фаралар таза. Бул жер мощный фара экен, кырлуу. Ушул машина, туугандар, эки объемдогу газ, ДТП болгон эмес, вообще бүт жери таза. Просто ошо эки алдыңкылары чечилген экен, эмне болгону баары белгисиз. Анан ушул, туугандар, машина аябай таза болгону. Азыр мен силерге бунун баасын чагып берсем, өзүнүн клиенттери үчүн заказ кылам десеңиздер, көрүп заказ берсеңиздер болот. Бунун баасы 6914 доллар дейт, көрүп турганыңыздардай. Окей, долларга ушундай доллар экен бул стоянкада турган ценасы. Ана, туугандар, кышында үшүйм десеңиздер, обогрев бар. Ошо анан калган машиналардан да заказ берсеңиздер болот. Азыр биз могу машинаны да тарттык, анан муну тарттык, дагы бир Нюрайс тарттык. Заказ берсеңиздер, иншалла, Кыргызстанга салып жүктөп беребиз. Жол кире 2600 же болбосо 2700 доллар болот. Растаможкадагы объемуна, жылына карап 2000ден башталып көтөрүлүп кете берет. Машинанын тартышы аябай сонун, жакшы тартат. Ошо, туугандар, машина заказ берсеңиздер болот. Стоянкада турат машина, буюрса, ушул жерден алып чыгып барып, өздөрүгө жүктөп сала берем. Мына угуп атканыңыздардай, задний айдаганда баягындай типтроник деп коет беле, точно эсте жок, ошолор да бар. Печке иштейт, мощный иштеп атат, обогрев да иштейт экен. Эшиктин ачылып жабышуулары аябай жакшы, полный иштейт. Мына, туугандар, көрүп турганыңыздардай, ушундай машиналар заказ берсеңиздер, Кыргызстанга жакшы сүйлөшүп салып беребиз.